Самсу алсак, ичинен момундай колтойгон таракан чыкты. Ушул жактын ээлеринен сурадык кайсыл жакта жасалат экенин. Ушундай кичинекей магазиндерди көп көп карап турушубуз керек экен. Ушул жерден жасайсыңар эми, акыбалын карап койсоңуздар, нандардын турган кертеш ма таракан. Да, понимаю, не пользуйтесь, но пользовались же. Там не углядели. Ушундай нерселер болсо, бизге видеого тартып жиберип тургула. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсыздарбы! Бүгүн Бишкектен бир павильондон самсу алсак, ичинен момундай колтойгон таракан чыкты. Кичинекей да эмес, килейген чоң таракан экен. Мынакей, көрүнүп атат. Бул таракан Бишкек шаарынын Логвиненко жана Баканбаева көчөсүнүн кесилишиндеги мондай павильондон алган болчубуз. Достор, азыр биз бул магазинге келдик. Келип, ушул жактын ээлеринен сурадык кайсыл жакта жасалат экенин. Анан адресин билип, азыр ошол жака барып, сиздерге көрсөтөбүз. Туугандар, азыр биз жанагы самса жасалган жака баратабыз. Анан ушундай кичинекей магазиндерди көп көп карап турушубуз керек экен. Анан сиздерден да сураныч, биздин WhatsApp номерлерге, инстаграмдарыбызга ошол фото, видео фиксация кылып тартып жиберип турсаңыздар, биз барып турабыз. Ушул жерден жасайсыңар? Жок. Аягына кантип кирем биягынан? Ассалому алейкум, кандайсың? Учурашпайм э, тартып көрсөткүчү. Бул жактан негизи эле тамак жасаган болбойт да бул жерден. Сиздин жашыңыз канчада? Меники 17. 17. Ушул жерде иштейсизби э? Атам тандыр экен го. Атамдын? Жардамдашып жүргөн иштейм. Атаңызгабы? Туугандар, биз азыр Камская көчөсүндөбүз, 10-микрорайондо жайгашкан. Жанагы жасаган, сиздерге көрсөткөн самсы болсо, ушунун эле бул кошуна жеринде ушундай цехтин ичинде жасашат экен. Анан ал жак негедир жабылып калыптыр, азыр жабык экен. Анан мына ушул жерден жасашат экен да. Булар дагы кичинекей магазиндерге алып барып тапшырабыз дейт. Эми акыбалын карап койсоңуздар, могу жерден эле башталат да, сөз жок. Эми ушул жерденчи муну цех деп эсептегенге болбойт. Мынакей, нандардын турган кертеши. Мына бул жагында акчалар турат, билесиздер да, акчада бүт микробдун баары ушул жерде да. Эми ал эле микроб эмес, бул жактын баарын көрсөтүп койчу, кандай момундай плачевный состояние могу жерчи. Туугандар, карачы, муну жанагы самсынан чыгып аткандар, мына ма таракан. Ошол нанды жиберип атпайсыздарбы мага, жанагындай самсыларды ушундай жерде жасалгандан кийин. Мынакей, ичинде болгон нерсенин бүт баары тең бар да бул жердечи. Мындай жерден жасаганга болбойт негизи эле, болбойт да мындай жерден жасаган. Муну кара, бул жактан даярдап беришет экен ушинтип. Эми бул жакта эми азыр эми айтайын десем деле сөз жок, ушул баягы эле сөздөр. Качанга чейин ушинтип жүрө беребиз? Кичине тазаланып, оңолсок деле болот да. Алейкум. Буну алмаштырып албайсыңарбы э? А? Буну алмаштырып албайсыңарбы? О, тряпканы. Келчи бери. Нет, это для другого, ребят. В смысле для другого? Это Для не чего? для продажи. Это не А для чего? Это как брак у них вышел. Как брак? Брак, да, вышел у них. Что брак? Хлеб Лепешки, брак, что ли? лепешки, да. Они этот подъем слабый, у них обычно тучно дает. Он щас Байке, кого вы обманываете, Не, вот а? они, вот А? они эти идут. Вот. А куда идут вот эти все? Нет, вот посмотрите. Булар каяка кетет анан? Вот, смотрите, полки сделали специально для масла. Вот. Посмотрите, вот здесь, да, все вот она идет. Сахар, все вот. А что у вас там летает? В норме. Где? Блин, бывает, ребят, паутина могут залетает туда, не углядываем, да? А дрель? Ага. А? Дрель? Что здесь делает дрель? Дрель это этот, что-то сверлили они рабочие. Не, мы не сверлили. Да? Камыр жуургансыңар мындай. Не-не-не, ребят, камыр жуурган мына. Вот это она старая вещь лежит, она даже вот, честно говоря, вот посмотрите, она даже старая. Аралаштыргансыңар да мобу. Смотрите, она вон она даже. Зато аралаштыргансыңар да муну. Но она старая, ребят, мы Не, я понимаю, бирок аралаштыргансыңар да, ошол жооп берсеңиз. Сейчас рабочий придет. Жөн эле мойнуңузга калып койсоңуз эми муну. Ага. Көрүнүп эле турбайбы. Тесто месим мы вот. Ага эмес, байке, айтсаңыз. Сейчас он подойдет, рабочий, да, мы им не пользуемся. Вот мы эти. Да, понимаю, не пользуетесь, но пользовались же. Правильно? Может, не для этого, не для теста. Это, ну, смотрите, вот смотрите, сами рассудите. 50, 50 килограмм, ребят. Я так хочу могу делать, раковина аркасы. Да, можете там снять, может, там этот минус какой-то есть наш. Там не углядели, видите, каждую дырку не можем заглядывать, а так стараемся. Да, получается, бул жагын жаап коюп турсуңар, молодцы, кичине аракет кылып атасыңар да. Анысы жакшы. Жакшы, наоборот чу, ушундайчы. Аракет кылып аткандар это уже көрүнүп эле турат да. Стараемся. Бирок онун бүт баарын тең уже жууп тазалап, мунун ылдый жагын полный бул жерде бир сыйра жалтыратып койсоңор, где-то вам на месяц хватает. А Всё потом правильно. просто уборку сделайте, и все. Все правильно. Нет, тут правильно говорит. Мы вот. Эми вы же зарабатываете, правильно? Конечно. Анан ошондон аябай эле коюш керек да, кичине эле акча алып, просто вы же ради народа, людям же готовите, правильно? Правильно. Ошол нерсе болуп атат. Мы за, мы за. Жактан. Мы стараемся, поддерживаем. Анан бетине дрелдерди киргизбей, бул жерде жалтыратып эле кармап койсоңор, и все. Бул башка эчтеке сураган жокпуз бизчи. Норма, да? Ошол аракет кылып турсаңар эми, что сказать. Бул жерлериңерди да. А чё? Буларды алмаштыргыла. Эми аны алып келип берейин материал, сонун сизге. Жок. Менден. Жок, өздөрүбүз кылабыз да. Алмаштыргыла буну. Негизи эле материал койбош керек да эми. Эми бизде да бул жериңерди таза кылып алсаңар, наоборот, биякта жашаган элдер эле келет бул жерденчи силергечи, правильно? Өзүңөргө жакшы да. Хорошо, закрылись. Кайра келем мен, байке. Все хорошо. Жасап болуп атат. Хорошо. Туугандар, биз жаңы эле ушул жакта тартып туруп, андан кийин тигил жака барганбыз. Эмнеге дегенде, тигил жак жабылып албасын деп, өзүңүздөр көргөндөй, жаңы эле чыккандан кийин жабылып турган. Эми бул жактын шартын тигил жактан даярдап берет экен. Ушул жактан эле тамеки чегишет. Бул жерге жаңы эле бирөө түкүрүп кетти. Биздин тилекке каршы азыр мына биздин камерабыз бузулуп атат. Бул жак көрсөтүп койчу. Ошондуктан азыр телефонго тартып атабыз да. Биз сиздерге көрсөткөн самсы мына ушул жерде экен. А бул жака айтып коюшту окшойт деп ойлоп атам азыр. Жабылып калды да, жабылып калыптыр. Бирок бул жагын ключ менен жаап кетипти. Булар ичинде го эми, кармап турсаң. А, жок экен. Иштеп атып эле сразу. Иштеп атып эле ушул жерден. Анан жагып туруп кетип калыптыр да. Туугандар, мен кетип баратып жаңы эле бул жакты байкап калдым да. Ошондо ушул жерден жасайт экен да, мына дагы эле жылуу экен. Болмосо жана эң акыркысы ушул жерден жасап туруп, анан ичине алып берет экен. Анткени тигилериники бар экен, тандыры. Ар жактыкы бар экен, ушул жердики ушунун аркасында экен. Жаап туруп качып кеткен жана. Биз азыр Камская көчөсүндөбүз, жана Саманчинова деп коюшат. Ошол жердеги тандыр самсыларды сиздерге көрсөттүк. Негизи эле ушундай нерселер болсо, бизге видеого тартып жиберип тургула. Андан кийин биздин ушул көзөмөлдөөчү органдарыбыз иштешсе жакшы болмок, бизге жардам берип.